Улустун улуу күнү аталган Нооруз майрамында апаларыбыз дал ушинтип сүмөлөк салып, казан кайнатып жаткан учурда Базар Коргон районундагы Сайдыкум айыл аймагында болсо бүгүн Нооруз майрамын өзгөчө шаң менен белгилеп жатышат. Алдыдагы мүнөттөрдө дал ушул жерде өткөрүлгөн нооруздук майрамдык чыгарылышты сиздерге тартуу этебиз. Нооруз токчулуктун, мол түшүмдүн, ырыскынын, кайра жаралуунун жаз майрамы катары белгиленген. Сайдыкум айыл аймагында быйыл алгачкы жолу чоң майрамдык иш чара колго алынды. Элибизге мейман келсе, жайылат ак дасторкон, дүйүм тамак, шербет, мейиз, анар, алма жык толгон. Кыргыз пери тоодой бийик, көлдөй терең туптунук, колдо барын төгүп чачып аябаган достордон. Дасторконду кенен жайгын, күлкү болсун, ыр болсун, бабалардан мурас калып келе жатат бул жосун. Элге, жерге берсин бакыт, кут төгүлгөн береке. Умай эне, Теңир ата урпактарын колдосун. Элдин маанайлары жарык абдан, өзүм дагы толкунданып турам ушинтип элдердин күлкүлөрүнө, ушу сүйүнүчтөрүнө. Ушу элим, кыргыз элиме барып, бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктайм. Элибизде тынччылык болсун, ден соолук болсун. Баарыңарга ушу майрамыңыздар менен. Өзүмчө бир башкача дүйнөгө келгендей болуп турамын. Ай, адамдар мынча көп. Ооба, балам, бүгүн Нооруз майрам. Күн менен түн теңелип, жер жарылып, чөп чыгып, желин айрылып, сүт чыгып, жаратылыш жаңыланып, жаңы күн, жаңы нур, жаңылануу майрамы. Ата бабаларыбыз майрамдап келишкен. Бул күнү араздашкандар жарашып, бири биринен кечирим сурашып, бири бирин кечиришкен. Дыйкандар болсо соко байлап, жер айдап, эгин сепсе, энелер алас айтышып, эл журтка жакшылык тилеп, арча түтөтүп, алас айтышкан. Умай эне, кел, ырымыңды жаса. Эли журтту аластап, жамандыктан коргоп, Кудайдан тилеп, аласта. Жер жарылып, чөп чык, желин айрылып, сүт чык. Ас, алас, өрүш толу мал болсун, карыңа ыйман берсин баарына. Алас, алас, алас. Ушул кыргыз элине бүгүн Нооруз майрам болуп жатат. Бүт кыргыз элине узун өмүр, ден соолук, жергебизде тынччылык болсун, аманчылык болсун, токчулук болсун. Баардык элдерге дайым жакшылыктарды каалаймын. Баардыгыңарды Нооруз майрамыңыздар менен. Өзүбүздүн кыргыз элибиздин салты менен өткөрүүгө аракеттендик. Жакшы болот турбайбы? Тууган урукту да кыйнабайт экенбиз. Ооба, ооба. ЗАГС машиналары да аз чыгыптыр. Досторуңа да жардам болуптур. Ушул тойдун өткөрүлүшү жакты. Президентибиз ушул жарлыкты туура чыгарган экен. Сөөк узатуу, аш берүү, үйлөнүү тойлорун өткөрүүдө ашыкча чыгымды бир топко азайтты. Ашыкча чыгым кыла бербей, үнөмдөп, сарамжалдуу болсок, ар бир үй бүлөнүн жашоо тиричилиги оңолуп, бакубат жашоо болот тура. Ооба, тоюңар аябай эле үлгүлүү той болду. Элдин баары ыраазы болушуп баталарын беришти. Той жакшы өттү. Эми байбичелер кызды нак нуска менен алып чыгышса, эки жашты алып жолго чыгалы. Бизди да тууган урук күтүп жатышат. Баарыңар билесиңер, кудалар келип сүйлөшүп кетишкен. Бир жагы ичим ачышып, бир жагы теңин таап, жакшы жерге узатып жатканыма толкунданып турам. Жеңе, ичиңиз ачышпасын. Биз деле ичибиз ачышып турат. Айсулуу көз алдыбызда чоңойду. Эстүү, акылдуу, чыйрак кыз. Кызды сураганга бер, кымызды суусаганга бер дейт. Бактылуу болсун, тынганы жакшы да. Ооба, аябай нарктуу, сыйлуу жерге узатып жатабыз. Күйөө бала билимдүү, ыймандуу, көрктүү жигит дешет. Барган жеринен бак тапсын. Айтканыңар келсин. Бактылуу болсун кызым. Ушул учурдан пайдаланып мен бүтүн бардык журтчулугубузду, элибизди бүгүнкү Нооруз майрамы менен куттуктамакчымын. Ошону менен бирге эле бизге тынчтык болсун, аруулук, бейкутчулукту кааламакчымын. Жергебизде тынчтык болуп, элибиз дайым жакшылыктарда жүрө беришин каалаймын. Көкөтайдын кызы каш, көргөнү келген экенбиз, таланы кара калмакка өлгөнү келген экенбиз, мурунда мындай кулжанды көмгөнү келген экенбиз, болгуну жалдонгон урбай, буларыңды болбогон дейт, мааникер көллүк бербесем, бузукту бүгүн салам дейт, айтканыма көнбөсөм, аргымакты бербесем, эсебимди табам дейт, ошоң элиңди чалам дейт. Жазгы майрамдардын эң жакшы майрамдарынын бири өзүбүздүн майрам, кыргыздардын дегендей, баардыгыңыздарды майрамыңыздар менен куттуктайбыз. Ушу элибизге тынччылык болсун, токчулук болсун, молчулук болсун. Нооруз майрам эң жакшы өтүп атат. Азыркы ушу уюштуруп, ушунчалык кылып Сейдул майыл өкмөтүнүн айылдык жаңы өкмөтүнө чоң-чоң рахмат, ыраазычылык билгизебиз. Эч качан мындай болгон эмес биздин айыл өкмөттө. Ушу жаңы келген бала келип уюштуруп, ушинтип жакшынакай майрамдарды көрсөтүп, мына карыгандар дагы, жаштар дагы маанайлары жакшы. Баардыгыбыз майрамдагыдай болуп жүрөбүз ушу. Ала тоо, өлкөм Кыргызстан, ажайып көркөм Кыргызстан, укмуштуу бары табылган, уютку чөлкөм Кыргызстан. Кыргызстан, демем Кыргызстан, кылымдык кебим Кыргызстан, 5 күндүк өмүрүмдөгү бейишим менин Кыргызстан. Кыргызстан. Эх, кандай кенен Кыргызстан, экинчи энем Кыргызстан, тойлаган тулпар кызыңдын туу кармап берем, Кыргызстан. Кыргызстан, өсчү Кыргызстан, кыйлалга көччү Кыргызстан, ак калпак элим байырлап, ан сайын көрктүү Кыргызстан. Кыргызстан, алга Кыргызстан, Кыргызстан, жаша Кыргызстан, сен гүлдөп өсө бересиң, кыз уулуң барда, Кыргызстан. Элдин майрамы маанайлары да жакшы, майрамдык маанайлары, улуттук оюндар ойнотулуп жатат. Мына, элдин баары сонун болуп, аба ырайы да сонун болуп ачылып кетти. Мына, жакшы, баарыңарды Нооруз майрамыңар менен куттуктайм. Нооруз — жыл башы, жаңы жылдын майрамы. Совет бийлиги учурунда 62 жыл бою 21-март Нооруз майрамын белгилөөгө тыюу салынып, 1988-жылы гана майрамдоого уруксат берилген. Бирок Кыргызстан бул майрамды жыл сайын белгилөөгө эгемендүүлүк алганда гана жетишкен. Катарынан тизилген боз үйлөр, анда жасалган улуттук тамак аштардын түрлөрү майрамды көркүнө чыгарды. Биздин Жаңы Абад айылынын тургундары улуттук тамактын түрлөрүн жасап келишти. Улуттук тамагыбыздын түрүнүн саны 93. 93 тамактын ичинде бизде эң биринчи эт болоткондугуна байланыштуу олобо быжы, өпкө, өрдөк жасалды, келле пайчалар бар. Анан ошону менен бирге загара нанды кылды кыздар, көмөч жасашты, жупка, илгерки улуттук тамактардан беш бармак, ботко, сүт аш, калменде, ушундай түрлүү түрлүү тамактар жасалды. Анан суусундуктарынан болсо бозо, кымыз, кымыран, чалабы бар, айран, сүт дегендей, ушундай немелерибиз менен дасторкон түзүп отурабыз. Райондук деңгээлде өткөрүлүп жаткан иш чарага жергиликтүү бийлик өкүлдөрү да катышышты. Алар өлкөдө тынчтык болсун деген аруу тилектерин билдиришти. Жаркыраган жаз менен эл күткөн Нооруз майрамы да босогону аттап кирип келди. Нооруз майрамы чындан эле нурдуу, жакшы тилектердин майрамы. Нооруз — жаңы башаттардын башталышы, жазда өрүк гүлү менен кошо жаңы үмүт тилектер күчүр алып, дыйкандар кош айдап, үрөн себип, түшүмдүлүктүн көп болушун тилегендей, биз да Нооруз майрамында элибизде ынтымак, биримдик болсун деп аруу каалоо тилектерди тилейбиз. Ушул кубанычтуу майрамда жергебизде тынчтык болуп, улуу Нооруз күнү жаралган таза сезимдериңиздерден эч качан өчпөсүн. Ылайым ар бирибиздин жүрөгүбүздө жакшылыктын, биримдиктин, бир туугандык сезими согуп турсун. Ушул ыйык күнү үйүңүздөргө кут конуп, ишиңиздерде ийгиликтер жылоолоп, элибизге ынтымак, ырашкерлик, үй бүлөңүздөргө бакыт талай алып келсин. Ар бирибиз үчүн бул жыл бактылуу жыл болсун. Ынтымакчылыктын, бекем достуктун, экономикалык өсүп өнүгүүнүн ийгиликтерин, ар тараптуу жетишкендиктердин жылы болсун. Дайыма жүзүңүздөрдө жарык, маанайыңыздарда шат болсун. Тилеген ой максаттарыңыздар ар дайым орундалышына тилектешмин. Дагы бир жолу бүгүнкү майрамыңыздар менен ийгиликтүү болсун. Байыркы бабаларыбыз 21-мартта күн менен түн теңелип, жыл тогошкон баамдап, жаратканга, тирүүлүккө, жашоого таазим эткен. Жарыкчылык түндү, жылуулук суу кызгаарын жеңген сыяктуу, чындык жалганды, жакшылык жамандыкты жеңет деп тилек кылган. Жер айдап, үрөн сээп, келечекке, жакшылыкка умтулган, араздашууларын токтотуп, таарынычтарын кечиришкен. Дасторкон жайып, жаркын маанай менен жакындарына, досторуна жана коңшуларына жакшы тилектерин, каалоолорун билдирген. Байыркы Нооруз майрамы эгемендүү Кыргызстандын тушоосу кесилиши менен кошо элибизге кайра кайтып келди. Нукура элдик майрамдын кайра жаралышы тарыхый тамырларыбызга, улуттук каада салттарыбызга таазим. Жакшы салттарын сыйлап, тарыхын кадырлаган элдин келечеги кең болот. Ылайым Нооруз майрамы. Бизге дем берип, жакшы тилектерибиз, асыл максаттарыбыз ишке ашсын. Жараткан эгемендүү Кыргызстан элин колдосун, жолубузду ачсын, элибизге ынтымак жана биримдик, мамлекетибизге молчулук жана береке, кут тартууласын. Улуттук оюн зооктор дагы унутта калган жок. Көк баскан кең талаада оюн зооктун коштоосунда жашоочуларга майрамдык маанай тартууланды. Нооруз майрамына негизинен азыр 9 боз үй тигилди. Ушу биздин айылдарыбыздын ар бир айылдардан өзү элдери өздөрү алып келип тигишип, боз үйлөрүн жасалгалашып, меймандарды тосуп атышат. Андан кийин бул Нооруз майрамына концерттик программалар, андан сырткары улуттук оюндардын баардыгы камтылган: байге, тыйын эңмей, кыз куумай, эңиш, күрөш, кол күрөш, аркан тартыш, кир көтөрүү, волейбол, футбол, баардык оюндун иш чаралары камтылды. Ушул азыр иш чаралардын баардыгы өтүп жатат, оюндар болуп жатат. Улуттук оюндардан чындыгында азыркы биздин өнүгүп келе жаткан жаш балдар көбү билгендер бар, билбегендер бар. Ошолорго мына өрнөк болсун, мына бүгүн аябай көп келиптир адамдар, мына үйрөнсүн баягы ата салтыбыздан келаткан салттарды кийинки муундарга калтырып кетебиз. Булар үйрөнсүн, булардын келечеги алдында, замандарыбыз тынч болсун. Кайда жүрсөм шаттанып сени.